Келечек Туракчай кооперативи түзүлгөнүнө аз гана убакыт болсо дагы ийгиликтүү иш алып барган компаниялардын бири. Жарандарды Туракчай менен камсыздаган бул мекеме күн сайын кайрылган кардарларынан жок эле дегенде 2-3 адамдын кыялын орундатууга көмөк кошо алат. Ал үчүн кардар үй сатып алуучу каражаттын 25% мекемеге төлөгө тийиш. Ал эми калган 75% кооператив көтөрүп, аны 10 жылдык мөөнөткө үстөк пайызы жок бере алат. Мындай кабарды угуп компанияга кайрылган адамдардын саны күн санап өсүүдө. Өз негизи өзү үй алыш кыйын болду да. Азыр жашоого байланыштуу негизи үй алыш кыйын экен. Чогултуш тим более кыйын да. Анан азыр 75% компания төлөгөнгө и тим более үстүнө кошумча акча эми ал өтө аз да. Если госипотека менен салыштырса же башка менен салыштырса бул өтө ыңгайлуу да. Алып аткан адамдарга өтө ыңгайлуу. Биз болсо кооператив менен банктын системасын экөөнү бир кошуп салганбыз. Бизде мисалы үчүн баягы даяр үйдү алып беребиз дагы 25% биздин кардар берет. Биз 75% беребиз дагы, анан ушу 75% 10 жылга бөлүп коебуз. Жумуштарыбыз болсо, бул ачык жүзүндө иштеп атканыбыздын себеби биз ачык жүзү деп айтып атканыбыздан биз открыто ар бир кардарыбызга өзүндө онлайн бар. Интернеттен азыр бардыгыбыз эле интернеттен карап калып атып коебуз көп нерсени. Ошол жерден бардык нерсе көрүнүп турат ар бир кардарыбызга. Бүгүн Келечек кооперативинин кардарларынын бири Улан Кожоналиев ак өргөлүү болуп кубанып турган чагы. Ал көптөн бери кыялданып жүргөн Турак чайын ак ордо жаңгонушунан тапкан. Белгилей кетсек, бул мекемеге кайрылып үй сатып алган адам аны өзүнө каттата алат. Шарттары жакшы экен, жеңил да. Анан очередке турдук 4-5 айдан кийин, 4 айдан кийин очередь келди. Анан ошо бирсе бүгүн могу үйдү алдык. Уже госрегистрден переоформление болуп, азыр уже нотариска залогко коюлду и уже все жашай турган болдук буюрса. Оңой жол менен бүттү. Анан да проценти жок. Вообще жеңил да мындайча айтып. Ал эми Бурулуш Жанаделиева болсо бул ак өргөсүнө 2 ай мурда ээ болуптур. Учурда ал бир бөлмөлүү батирине жаңы гана көчүп кирип толук жайгаша элек. Айтымында жыл башында эле Келечек кооперативине кайрылып көп өтпөй эле кезеги келип үйлүү болгон. Азыр кубанычы коюна батпай жаткан чагы. Бул үйдүгө жазылганыбыз очередке турганда 4 айдан кийин алдык. Ноябрда жазылып мартта сүйүнчүлөштү үй алгыла акчаң арып даяр үй издей бергиле деп. Бул компания аябай жакшы компания экен. Эмне себептен дегенде карапайым адамдарга например башкы проценти болсо 25% төлөйт экенбиз. Ошону ошол болсо алганга жеңил экен да. Чем процентке караганда. Бул Туракчай кооперативи түзүлгөнүнө 2 жылга жакын убакыт болсо дагы бир топ ийгиликтерге жетише алды. Учурда бул мекеме аркылуу ак өргөлүү болгондордун саны өлкө боюнча 200 жакындаптыр. Азырынча Келечек Туракчай кооперативи өлкөнүн Бишкек шаары менен Чүй областында, жана Ош, Жалал Абад областтарында ийгиликтүү иш алып барууда. Келечекте бул компания ар бир аймакка өзүнүн кеңселерин ачып, жарандарды Туракчай менен камсыздап социалдык көйгөйлөрдү чечүүнү максат кылып келет. Дастан Жолдошев, Акзат Тилеев, НТС.